Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, урматтуу кыргызстандыктар, момун мусулман бир туугандар, урматтуу кылымга арткан кыргыз эли. Бардыгыңыздардын Рамазан айыңыздар кут болсун. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Урматтуу мекендештерим, урматтуу бир туугандарым. Биздин Ак ниет аманат коомдук фондунун биздин фонддун жааматы эле эмес, жалпы эл кубанып сүйнөр момундай бир сонун иш болуп атат. Болгондо дагы Рамазан айында, орозо айында мына ушундай күндүн чаттыраган ысыгында өтө сонун иш болуп атат. Аллах таалам бизди мына ушундай иштерге себепкер кылганына шүгүрлөр болсун. Урматтуу бир туугандар, көрүп атасыздар, азыр муктаждар комплексте экинчи кабатында иш жүрүп атат. Дуал урулуп атат, Кудай буйруса. Мына азыр иш өтө кызуу жүрүп атат. Усталар, ушул жердин местный усталар Сузактан болот. Эртелеп саарлыкты оозун жаап эле, эртелеп таң атпай келип ишти кылып атышат. Чындыгында мына ушул усталардан да үлгү алыш керек экен. Себеби таң жарганда келишип ишти кылып атышат. Ушунчалык таң калып атам. Анан момундай ишти кызытып мына 2-3 күн эле болду дуал башталганына. Уже 1 метрден ашырып дуалды көтөрүп койду. Бул аркасын 2 боковойн. Бул кирпичти былтыры мына ушул дачада 3-чү кирпич заводдун ээси Аваз деген айыштабыз бар. Мына ушул Аваз айыштабыз менен иниси Арстан экөө биригип 10 000 кирпич жөнөткөн былтыры. Мына ошол кирпичтер азыр экинчи этажга урулуп аткан. Кайра эле ошол Аваз деген айыштанын кирпич заводунан азыр 4 000 кирпич келди. Өткөндө бир жума мурун 13 000 кирпичке акча төлөгөнбүз. Бул кирпичтин акчасын Куршаптан агабыз бар. Куршаптан агабыз бар. Абдужалил деген агабыз бар. Мына ошол агабыз 10 000 кирпичке 45 000 акчасын берген. Анан ошол Аваз айыштабыз 10 000 кирпичин эме кылып берген. Мына 20 000 кирпич. Андан кече 3 000 кирпичке кошуп акча төлөнгөн. 23 000 кирпичке даяр, Кудай бурса, эми экинчи этажга дагы минус плюсу бар. Кудай кааласа иш чындыгында сонун жүрүп атат. Мен азыр иш алдыга жылып атканын көрүп, сүйүнүп, кубанып, айтаар сөзүмдү да унутуп баратам. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, ушундай Аллах сүйгөн жумушка ар бирибизди себепкер кылганды насип эткен болсун. Ар бириңиздерди болгондо дагы ушул орозо айында мына ушундай жумуштарга, бир эле ушул муктаждар комплекс эмес, жана башка жерлерде кыйналып аткан муктаждарга салынып аткан үйлөргө, же болбосо мечиттерге, жана башка жерлерге себепкер кылганды насип эткен болсун. Биз көп дуа кылабыз. Сиздер дагы эң башкысы ниет кылыңыздар. Кудай кааласа ниетке жараша дейт. Эгерде ниет түз болгон болсо, Аллах таалам сөзсүз ошол ниетиңиздерге жараша болот иншалла. Урматтуу бир туугандар, бул жумушка себепкер болуп аткан биздин Кыргызстандагы карапайым бир туугандар, мекендештер, жалпы бир туугандар. Анан бир бай, бир чиновник колунда бар инсандар эмес, мына жөнөкөй инсандардын колдоосу менен Нол жерге Жалал Абад шаарына 9 үй бүлөгө ылайыктуу муктаждарга, муктаждар дегенем жакшы билесиздер, ушундай үй шарты жок, көзүнөн жашы токтобой аткан, гараждарда, сарайларда жашаарга жери жок жерде жашап жаткан апаларга, бир туугандарга мына ушул үйлөр салынып атат. 9 үй бүлөгө берилет. Бул башкача проект, Кудай буйруса. Комплекс деп аты аталган. Бул комплексте бардыгы ушундай камтылган. Швейный цехи бар экинчи кабатында. Кудай кааласа биринчи кабатында балдар бакча кичинекей ушундай өзүнүн кооздуктары бардыгы камтылган. Бардык условиясы менен салынып атат. Кудай кааласа Аллах таала буйруп быйыл бүтүрөбүз деген чоң үмүт бар. Мына азыр карантин жаңы эле бүттү. Бүгүн 13 май карантин жаңы эле бүттү. Бирок ушул орозо айында дагы, карантин убагында дагы биз тынымсыз ишти алдыга жылдыруунун аракетиндебиз. Эми Алла тааланын буйругу менен башталган иш, бул иш токтобойт. Кудай буйруса алдыга жылы өрмөкчү. Айтаар элем да, Алланын буйругу менен башталдыбы, Кудай кааласа бул ишке биз жардам берсек бербесек да алдыга жылы өрөт да. Бир адам жардам берсе бул иш алдыга жылып кетпейт, же бир адам жардам бербей койсо бул иш токтоп калбайт эмес. Алланын буйругу менен качан убак сааты чыкканда акырындык менен кете берет. Кимдир бирөөңүздөрдү себепкер кылып бул иш алдыга жылы берет. Мен дагы да көп Кудайдан тилейм, сиздерди дагы бардыгыңыздарды Аллах таалам ушул жерге себепкер кылган насип эткен болсун.
Жок дегенде ушул жерге бир кирпич салым кошконду себепкер кылган болсун. Бир кирпичтин баасы болгону 5 эле сом. Аллах таалам ниетиңиздерге, жүрөгүңүздөргө мына кымындай гана нерсе салып койгон болсо, Кудай кааласа, ушул жерге бир кирпич дагы салым кошконду насип эткен болсун иншалла. Урматтуу бир туугандар, бир нерсени дагы айтып кетким келип турат. Жүрөктөгү уюп аткан нерселер көп. Чындыгында бүгүнкү күндө эң көйгөйлүү Кыргызстандагы маселе чек ара маселеси болуп атат. Эми ал нерсени бул жерде айтыштын кажети жок эле, бирок ошол чек арада үйүнөн айрылып калган, үйүнө жайгаштырган, ата энеси берген себинен айрылып калган кече бир апанын ыйын көрдүк. Кече бир эненин ушундай көз жашын, нөшөрлөп төгүлүп аткан көз жашын көрдүк. Эми ошол апага ким күнөөлүү? Мына бардыгыбыз эле өкмөт күнөөлүү, башка күнөөлүү дебешибиз керек. Ошол нерсеге биз күнөөлүүбүз. Себеби ошол өкмөттү шайлаган мына биз. Ошол жогорку кеңеште отурган 120 элдик депутатты шайлаган мына биз. Мына ошол жерге чек араны жана башка маселени чечемин, мен бардыгын жайлаймын, мен жасаймын деп убагында тили менен сүйлөп, бардыгын жайлап койгон, бардыгын кылып койгон, тили менен ишти бүтүрүп койгон, жумушка отургузуп койгон, ошону да кылган мына биз. Бардыгына биз күнөөлүүбүз, өзүбүз күнөөлүүбүз. Убагында болбогон акчага өзүбүздүн добушубузду сатып коюп, мына эми 5 жыл бою шорлоп жүрөбүз. 5 жыл бою шорлоп жүрөбүз. Жакында дагы парламенттик шайлоо келатат. Дагы да сатыңыздар добушуңуздарды. Дагы да сатыңыздар. Кийинки 5 жыл бою дагы да шорлоп жүрө беребиз. Мына ушул өзү пешенебизге ушул нерсени буйруп койгон экен, ушуну көрөт экенбиз. Мына ушуну көрүп жүрө беребиз. Кайран гана кыргыз. Баягы Доорунбек Садырбаев айткандай, кайран гана мурдуңа бок сүйүп келген кыргыз деп айтылып кеткен. Ошол агаларыбыз бекеринен жөн жайынан айткан эмес. Кыргыз элине, Кыргызстан элине, кыргыз жерине кызмат кылам дегендер бириси көрдө жатса, бириси тордун артында жатат. Бул нерселерди айтпайын дедим элем, бирок жүрөктөгү уюп аткан нерсени айтып кетүүнү туура көрдүм. Эгерде балким чоңдор көрүп аткан болсо, бир ушул маселени, көйгөйлүү маселени чечип койбойлубу? Жөн эле тилибиз менен бүтүрөбүз. Кээ бирлерибиз уйкаштырып, кээ бирлерибиз бакылдап, кээ бирлерибиз трибунада тим эле акындардан өтүп сүйлөйбүз. Ишти мынандай далилдүү анан сүйлөш керек. Далил катары көргөзүп анан сүйлөш керек. Биздин дагы жумушубузга бүгүнкү күндө сын пикирлер аз эмес, көп. Мен айтаар элем, биз Ак ниет аманат коомдук фондунун жетекчиси катары Сапарбаев, Медер, мен айтаар элем, эгерде сын пикирлер айтылуусуна мен каршы эмесмин, ыраазымын. Кемчилигибизди түзөп атканыңыздарга ыраазымын. Кемчилигибизди убагында айтып койгонуңуздарга ыраазымын. Кемчилигибизди бетибизге айтып койгонуңуздарга ыраазымын. Бирок тукумдан кыр издеп, жөн гана кичинекей бир чымчыкты пил кылып аткан инсандарга айтаар элем. Биз Ак ниет аманат фонду ишти жасасак, момундай далил көргөзүп туруп, анан бардыгын момундай китепке отчету менен жасап атабыз. Ар бириңиздердин аманатыңыздар, ар бириңиздердин кошкон салымыңыздардын отчету бар. Бул жерге бүгүнкү күнгө чейин жасалып аткан жумуш кимдердин жардамы менен болуп атат? Кайсыл акчага болуп атат? Каяктан келип атат? Кайсыл материал болуп атат? Ал материалдардын акчасы канча? Бардык отчет берилип келет. Мына азыр кирпич 5 сомдон келди. Сементинен бери айтып келем. Кече семент келди 270 сомдон. Бардык отчету бар. Каерден көрдүңүз? Далилдүү, таза иштеген инсан отчету менен иштегенин көрдүңүзбү? Мына кээ бирлер бүгүнкү күндө кыйратып берем, карантинге кызмат кылып берем, башка кылып берем деп элди ушундай эме кылып, анан элден каражатты жыйнап, бирок ошонун отчету гана. Көрдүңүзбү? Жок. Талап кылыңыз ошолордон. Менден да талап кылыңыздар, башкалардан да талап кылыңыздар. Биз Ак ниет аманат коомдук фонду ар бир жумушубузга документ алдуу, оозубуз, тилибиз менен эмес, кагаз түрүндө бардыгын талапка жооп бере тургандагыдай жумушубузга отчетубуз Кудайга шүгүр бар. Далилдүү жүрөбүз, Кудай бурса, факты менен жүрөбүз. Андан сырткары мына видеолор менен дагы жүрөбүз. Себеби эртең баягы жаныңдагы кээ бир душмандар келип, сага душман чыгышы мүмкүн.
Ошондуктан бардык жумушубуз бир мыгына чейин чегине алынып атат. Бирок ошо бир мыкка ким акча салынып атат, анын дагы чеги топтолуп атат. Бардыгы отчету бар, Кудай буйруса. Эч кандай күмөнсүз болбош керек. Анан дагы бир нерсени айтып кетерлим. Эгерде бул ишке кимде ким салым кошом деген болсо, күмөндүү жардам бербеш керек. Эгерде сиз күмөн санаган болсоңуз, ошондуктан айтар элем, сиз чын жүрөгүңүздөн ишенип бизге ишеним артып жардам көргөзүп атасызбы? Кудай бурса сиздердин ишеним артып жардам бергениңиздер. Бул жумуш жоопкерчилик мына моюнда. Мен өтө бир кылдаттык менен карап жүрөм бардыгын. Урматтуу бир туугандар, сиздердин ошол Сбербанк картага салган орозо фитир, садака фитирлериңиздердин бардыгы өтө кылдаттык менен муктаждарга жеткирилип, андан сырткары муктаждарга салынып аткан комплекске да иштетилип атат. Кудай буйруса сиздердин ишеним менен бизге жөнөткөн аманатыңыздар өтө чоң биздин мойнубуздагы жоопкерчиликти өтө кылдаттык менен жасалып атат. Атабеке, карап койсоңуз, анан могу сиздердин аманатыңыздарды ар бир муктаждарга жеткирип атат. Андан сырткары мына комплексте да иштетилип атат деп атам. Атабеке өткөндө 6000 сом аванс бергенбиз, Ооба. Бул жерде 10.000 сом экен дагы, Кудай буйруса. Аванс бул дагычы. Балдар менен карап көрүп, үйүңүздөргө эме бала чака бар, сиздерде дагы бөлүшүп ала барасыздар. Кудай кааласа сиздерди биз наразы кылбайбыз. Иншалла. Анан дагы да иш бүткөндө дагы сүйлөшөбүз буюрса. Сиздерге чоң рахматчылыгында баягындай өтө ойлоно турган маселе болуп атат. Таң атпай келип, мына ушул иштерди жасап атасыздар. Биздин арамыза жигиттер сиздерден үлгү алыш керек экен да. Жашоосун уйкусу менен өткөрүп аткан инсандар сиздерден үлгү алыш керек экен да. Таң атпай келип мына ушинтип ишти жасап атасыздар. Алла разы болсун, Чынында соовун да калып атасыздар, акчасын да алып атасыздар, сонун ишке себепкер болуп атасыздар. Алла разы болсун, чоң рахмат, жамаатыңыздарга чоң рахмат. Мына ушундай урматтуу мекендештер, баарыңыздарга чоң рахмат айтам. Алла разы болсун. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Кармаган тутканыңыздарга Аллах таалам берекесин берген болсун. Эч ким эч качан жамандык көрбөсүн. Эң башкысы Кыргызстандан сыртта мигрант болуп жүргөн мекендештерибизге Аллах таалам туулуп өскөн мекенине, жерине жана ата-энесинин алдына аман-эсен жетип келгенди насип эткен болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.